Саламатсыңар бы? Бүгүнсүлөр менен кайрадан 8-чи класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкүлөргө өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы коваленттик байланыш жана анын түрлөрү. Бул сабакта силер коваленттик байланыш жөнүндө түшүнүк аласыңар. Коваленттик байланыштын түрлөрү болгон уюлсуз, уюлдуу жана донор-акцептордук байланыштарды салыштырасыңар. Анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй, коваленттик байланыш жөнүндө маалымат алып алалы. Коваленттик байланыш теориясын 1916-жылы америкалык окумуштуу Джилбер Луис сунуш кылган. Коваленттик деген сөз бириккен дегенди түшүндүрөт. Ко деген жалпы деген маанини билдирет. Коваленттик байланыштын аныктамасын окуп көрсөк, коваленттик байланыш жалпы электрондук жуптардын пайда болушунан келип чыккан байланыш деп аталат. Көңүл бурсаңар, жалпы электрондук жуптар кантип пайда болот? Мисал катарында суутектин молекуласындагы жалпы электрондук жуптардын пайда болушун байкоо жүргүзүп көрөлүк. Суутек атомунун бир эс электрону шар формасына ээ. Суутектин изоляцияланган эки атомунун жакындашы менен ядро менен электрондордун электростатикалык тартылуусу жогорулайт. Ошол эле учурда бирдей изоляцияланган ядро менен электрондордун ортосунда түртүлүү күчү пайда болот. Качан тартылуу күчү түртүлүү күчүнө барабар болгондо атомдордун бири-бирине жакындашуусу токтойт. Эсептөөлөр көрсөткөндөй, эки атомдун электрондук булуттары аз гана жарым жартылай капталат. Натыйжада электрондор бир гана атомго тартылуу менен айланып жүрбөстөн, электрондук булут пайда кылгандан кийин алар экинчи атомдун дагы талаасында айланалат. Электрондук булуттардын капталышындагы эң тыгыз жеринде жуп электрондор көбүрөөк боло алат. Мындай учурда ядролор бири-бири менен түртүшүп турат. Мына ошентип суутектин молекуласындагы атомдордун ортосундагы уюлсуз коваленттик байланыш ушундай жол менен пайда болот. Молекуладагы электрондук жуптар эки чекит менен белгиленсе, графикалык формулада сызыкча менен белгилөө кабыл алынган. Мына азыр менен суутектин молекуласындагы коваленттик байланыштын пайда болушу менен тааныштык. Суутектин молекуласында пайда болгон коваленттик байланыш уюлсуз коваленттик байланыш деп аталат. Эмне үчүн ал уюлсуз деп аталат? Азыр силер менен мезгилдик таблицада жайгашкан ордуна көңүл бурала. Суутек мезгилдик таблицада биринчи катарда жайгашкан, катар саны 1, биринчи мезгилде жайгашкандыгын билесиңер. Мына ошондуктан ядросун зарядын плюс 1 деп жазып, энергетикалык деңгээлин бирди гана жарым айлана түрүндө чийебиз, анда бир гана электрон айланып жүрөт. Анда электрондук формуласы 1s1 деп жазылат. 1 валенттик электрону бар. Мына ошондуктан суутек атом менен байланышканда бир гана жалпы электрондук жупту пайда кылат. Жогоруда коваленттик байланыштын эрежесинде айткандай, жалпы электрондук жупту пайда кылуу менен пайда болгон байланыш бул коваленттик байланыш деп аталдык. Ал бир гана сызыкча менен белгиленди. Эмне үчүн уюлсуз коваленттик байланыш деп аталат? Электрондук булуттардын капталышынан пайда болгон байланыш ядролордун аралыктарында бирдей жайгашат. Уюлду пайда кылбайт. Анткени алардын терс электрдүүлүгү бирдей. Суутектин терс электрдүүлүгү 2.1 барабар экендигин өткөнбүз. Мына ошондуктан уюлсуз коваленттик байланыш пайда болот. Суутек биринчи мезгилде жайгашкан элемент. Мына ошондуктан 1s деңгээлчесинде шар формасындагы электрондук булутту пайда кылуу менен электрондук булуттардын капталгандыгын көрүп турасыңар. Ал эми суутектен кийинки экинчи мезгилде жайгашкан литий, бериллий, бор сыяктуу элементтер кандай электрондук булуттарды пайда кылат жана алар кандай коваленттик байланыштарды түзөт? Бул суроого жооп алыш үчүн алдыдагы сүрөттөлүшкө көңүл бөлүп, алардын электрондук булуттарынын формалары менен таанышып алалык. 1s деңгээлчесиндеги электрондор шар формасындагы электрондук булуттарды пайда кылуу менен айланат. Мисалы, биринчи мезгилде суутек элементи жайгашкан 1s1. Ал бир айлана менен чийип көрсөтүлөт. Ушундай эле биринчи мезгилде гелий элементи да жайгашкан 1s2. Бир айлана менен чийип көрсөтүлөт.
2-nji mezgilde jaygaşkan elementtердин 2S деңгээлчесинде электрондор шар формасындагы булутту пайда кылуу менен айланышат. Мисалы, литий 1S бир айлана менен 2S'тики экинчи айлана менен чийип белгиленет. Ушундай эле бир илий элементин карасак болот. 1S2, 2S2. Анда 2 айлана менен чийип көрсөтөбүз. P атомдук орбиталындагы электрондор гантель формасындагы электрондук булуттарды пайда кылуу менен айланышат. Мисалы, силер азыр гантель формасынын X согундагы айланган электрондук булутун көрдүңөр. Мисалы, бор 1S2, 2S2, 2P1. Анда 2 айлананан сырткары 2P атомдук орбиталындагы электрон гантель формасында чийип X согунда жайгаштырылды. Кийинки элемент көмүртек. Көмүртек элементинде дагы бир Y ок боюнча айланган электрондор кийинки гантель формасында булутту пайда кылды. Мисалы, көмүртек 1S2, 2S2, 2P2. 1S менен 2S'тикин 2 айлана түрүндө, а 2P2 электронду X жана Y огунда гантель формасында чийип көрсөтүлдү. Гантель формасындагы электрондук булутту ошондой эле Z огу боюнча айланган электрондор да пайда кылат. Мисалы, азот элементи. Азот элементинин электрондук формуласы 1S2, 2S2, 2P3. 1S менен 2S'тикин 2 айлана түрүндө, а 2P3 3 гантель формасында X, Y, Z огунда жайгаштырылды. Ушундай эле иретте кийинки элементтердики да жайгаштырылат. Мисалы, кычкыл тектики 1S2, 2S2, 2 айлана менен, а 2P4 3 гантель формасында чийилет. Фтордуку 1S2, 2S2, 2P5. Бул дагы кычкыл тектики сыяктуу эле 3 гантель формасында экенин көрүп турасыңар. Неондуку дагы ушул эле формада болот. Мына азыр силер байкагандай, S атомдук орбиталдар шар формасында, ал эми P атомдук орбиталдар гантель формасында экендигин көрдүк. Эгерде атомдук орбиталдар ар түрдүү болсо, коваленттик байланыштар дагы ар түрдүү болот. Мисалы, көңүл бурсаңар, эгерде 2 шар формасындагы электрондук булут капталышканда пайда болгон коваленттик байланыш атомдордун борборун бириктирүүчү түсү сыкта жатса, мындай байланыш сигма байланыш деп аталат. Ушундай эле P атомдук орбиталында жайгашкан гантель формасындагы электрондук булуттар дагы капталышканда алардын капталышынан пайда болгон коваленттик байланыш атомдордун борборун туташтыруучу түсү сыкта жаткандыгын көрүп турасыңар. Бул учурда дагы сигма байланыш пайда болот. Анда S жана P атомдук орбиталдары капталышкандагы булутту карап көрөлү. Мына азыр силер сүрөттөн көңүл бургула. S атомдук орбиталы менен P атомдук орбиталдар капталышканда пайда болгон коваленттик байланыш атомдордун борборун туташтыруучу бир түс сыкта жатты. Бул байланыш дагы сигма байланыш деп аталат. Атомдук орбиталдар Y огунда жайгашса, анда Y огунда жайгашкан электрондук булуттар капталышканда пайда болгон коваленттик байланыш атомдордун борборун туташтыруучу түсү сыктын 2 тегиздигинде жайгашты. Же болбосо Z огунда жайгашкан электрондук булуттардын капталышын карап көрөлү. Бул учурда дагы атомдордун борборун туташтыруучу түсү сыктын 2 тегиздигинде жайгашты. Мына ошондуктан мындай байланыштар пи байланыштар деп аталат. Пи байланышы сигма байланышына караганда салыштырмалуу начар байланыш деп эсептелинет. Мисал катарында биздин турмушубуздагы мисалдарды эске салып көрөлү. Өсүмдүк майы менен жаныбардын майы. Өсүмдүк майы суюк, ал эми жаныбардын майы болсо катуу. Эгерде бул майлардын сиңимдүүлүгүн эске салып көрсөк, өсүмдүк майында пи байланышы болгондуктан ал ашказанда, ичегилерде тез эле гидролизденип реакцияга бат кирет. Мына ошондуктан мындай тамак аштар тезирээк сиңимдүү келет. Демек, пи байланыштын болушу заттардын химиялык реакцияга тезирээк кирүүгө жөндөмдүүлүгүнө шарт түзөт экен. Азыр болсо уюлсуз коваленттик байланыштар жөнүндө сөз кылалык. Уюлсуз коваленттик байланыш менен байланышкан заттардын мисалында жогоруда азыр эле таанышып өттүк суутектин мисалын. Андан сырткары кычкыл тек газы, азот газы дагы уюлсуз коваленттик байланыштар менен байланышат. Алардын айырмачылыгын салыштырсаңар, суутекте уюлсуз коваленттик байланышты түзүү үчүн бир электрондук жуп гана пайда болот. Анткени анын
bir gana valenttik elektronu bar ekendigин жогоруда айттык. Ал эми кычкыл текте болсо, эки электрондук жупту пайда кылуу менен уюлсуз коваленттик байланыш түзүлөт. Эмне үчүн? Анткени кычкыл тек 6-чы топтун негизги топчосунда жайгашкан 6 валенттик электрону бар. Ал 6 онун ичинен 2 гана жупсуз. Мына ушул жупсуз электрондордун эсебинен 2 электрондук жуп пайда болду. Ал эми азоттукун көрүп турасыңар, 3 электрондук жупту пайда кылуу менен уюлсуз коваленттик байланыш түзүлөт. Себеби ал 5-чи топтун негизги топчосунда жайгашкандыктан 5 валенттик электрону бар. Алардын 3-ү жупсуз. Мына ошондуктан 3 электрондук жупту пайда кылат. Анда көңүл бурсаңар, суутектин жупсуз электрондору S атомдук орбиталында жайгашкандыктан шар формасындагы электрондук булуттарды пайда кылат. Электрондук булуттардын капталышынан пайда болгон байланыш атомдордун борборун туташтыруучу түз сызыкта жаткандыктан мындай коваленттик байланышты сигма байланыш деп жогоруда айттык. Ал эми кычкыл тек менен азоттуку кандай байланыш болду экен? Көңүл буралы. Кычкыл тектикине көңүл бурсаңар, жупсуз электрондору P атомдук орбиталында жайгашкан. Азыр эки согу боюнча жайгашкан электрондук булуттардын капталышына көңүл бургула. Бул учурда сигма байланышы пайда болорун жогоруда айттык. Ал эми экинчи электрондук жубу болсо, Y огунда жайгашты деп элестетсек, анда ал P байланышын түзөт. Мына ошентип, эки электрондук жуптун биринчиси сигма байланышын, экинчиси P байланышын түзөт. Анда азоттукун карайлы. Азоттукунда 3 жупсуз электрону бар. Алардын бири X огунда жайгашса, анда гантел формасындагы электрондук булуттар капталышып, бул учурда атомдун борборун туташтыруучу сызыкта жайгашкандыгын көрүп турасыңар. Анда ал сигма байланыш. Ал эми Y, Z огунда жайгашкан электрондук булуттар анда албетте P байланышын түзөт. Мына азыр сүрөткө көңүл бургула. Y огундагы электрондук булуттардын капталышы Z огундагы электрондук булуттардын капталышын көрүп турасыңар. Бул учурда атомдордун борборун туташтыруучу түз сызыктын эки тегиздигинде жаткандыктан бул байланыштар P байланыштар болуп саналат. Анда жыйынтык чыгаралык келгиле, суутекте бир электрондук жуп пайда болду. Ошондуктан бир гана сызыкча менен байланышты белгилейбиз. Кычкыл текте эки электрондук жуп пайда болду. Анда уюлсуз коваленттик байланыштын пайда болушун эки сызыкча менен белгилеп, кош байланыш деп айтабыз. Ал эми азотто 3 сызыкча менен белгилейбиз. Бул үчтүк байланыш деп аталат. Мына азыр силер менен H2, O2, N2 эки атомдук газдардын молекуласындагы уюлсуз коваленттик байланыштарды салыштырдык. Бирок алардын айырмасы пайда болгон электрондук жуптардын саны менен айырмаланат экен. Мына ошондуктан бул газдар физикалык касиеттери боюнча дагы кескин айырмаланышат. Мисалы, абадагы кычкыл тек газ менен азот газынын физикалык касиеттери боюнча кандай айырмачылыктары бар экендигин окуу китептеринен салыштырып, буларды кошумча маалыматтар менен толуктасаңар болот. Биз силер менен жогоруда коваленттик байланыштын түрлөрү сигма байланыш жана пи байланыштар жөнүндө сөз кылдык. Келгиле анда алган маалыматтарыбызды канчалык деңгээлде түшүнө алдык текшерүү үчүн бул суроолорго жооп берип көрөлү. Анда суроого көңүл бурсаңар. Уюлсуз коваленттик байланышты пайда кылган эки зат эмнеси менен айырмаланды деген суроо берилиптир. Силерге азыр эки мисал сунушталды. H2 суутек, хлор-2 хлор газы. Көңүл бургула. Биринчи жооп бөлүнүүчү электрондук жуптун саны менен айырмаланды. Экинчи жооп бөлүнүүчү электрондук жуптун атомдук орбиталы менен айырмаланды. Анда силер суроого жооп бериш үчүн бул маалыматтарды угуп көргүлө. Суутек жөнүндө азыр эле сөз кылдык. Анын бир валенттик электрону бар, S атомдук орбиталында жайгашкан. Бир электрондук жупту гана пайда кылат деп айттык. Мына ошондуктан байланышты бир сызыкча менен гана көрсөтөрүн айттык. Ал эми хлордуку деле азыр эле айтып өттүк. Бир электрондук жупту пайда кылат. Бир сызыкча менен химиялык байланышты белгилейбиз. Анда суроонун максатына көңүл бургула. Уюлсуз коваленттик байланышты пайда кылган эки зат эмнеси менен айырмаланды дейт. Албетте бул жерде атомдук орбиталдарды эске алгыла. 1s1 суутектики, а хлордуку болсо
7-nji топтун негизги топчосунда жайгашкан, 3-нчү мезгилде жайгашкан элемент. Ошондуктан 3s2, 3p5 бардыгы 7 валенттик электрон бар. Бирок анын жупсуз электрону p атомдук орбиталда жайгашкандыгын көрүп турасыңар. Мына ошондуктан туура жооп экинчиси бөлүнүүчү электрондук жуптун атомдук орбиталы менен айырмаланды. Бул учурда валенттик электрондор s атомдук орбиталында жайгашкандыктан шар формасындагы электрондук булуттар капталышты. Атомдун борборун туташтыруучу түзүктө жатат байланыш. Мына ошондуктан сигма байланыш дедик. Хлордуку деле ушундай эле бир жупту пайда кылды, бирок айырмасы ал p атомдук орбиталында жайгашкандыктан гантел формасындагы электрондук булутту пайда кылды. Бул деле сигма байланыш, бирок айырмасы ал p атомдук орбиталында жайгашкан. Ошондуктан туура жооп экинчиси бөлүнүүчү электрондук жуптун атомдук орбитал менен айырмаланды. Кийинки суроого көңүл буралы. Кайсы бирикмеде бөлүнгүс электрондук жуптун саны 1ге барабар? Сүрөттөргө көңүл бургула. Мен силерге жооптор сунуштайын. Биринчиси А, экинчиси Б, үчүнчүсү В, төртүнчүсү А, Б, В. Мисалдарга көңүл бургула. Жупташкан электрондор, жупсуз электрондорду. Туура жооп үчүнчүсү. Эмне үчүн? Анткени биринчи мисалга, А мисалына көңүл бурсаңар, азоттун бир жуп электрону бар. Ал химиялык байланышты түзүүгө катышкан жок. Ал эми жупсуз электрондор болсо, 3 электрондук жупту пайда кылып, химиялык байланышты түзүүгө катышты. 2 атомдуку 2 болот экен. А кычкыл тектигин билесиңер, 6-нчы топтун негизги топчосунда жайгашкан, бардыгы 6 электрону бар, анын 2 жупсуз, ошондуктан химиялык байланышты түзүүгө катышты. Ал эми 2 жуп электрону болсо, байланышты түзүүгө катышкан жок. Андан кийинкисин карагыла, азот 3 сутектин атомы менен байланышып, 3 химиялык байланышты түзүүгө катышты. Ал эми 1 электрондук жуп болсо, байланышты түзүүгө катышкан жок. Мына ошондуктан туура жооп 3-нчүсү В-сы болуп саналат. Жупсуз электрондор жупташып, электрондук жуптарды пайда кылуу менен химиялык байланышты түзүштү. Ал эми бөлүнгүс жуп электрондор химиялык байланышты түзүүгө катышабы? Азыр силер менен азоттун мисалын карап көрөлү. Азотто бөлүнбөс жуп электрон донор акцепторлук байланышты түзүүгө катышат. Мисалы, аммиактын молекуласына көңүл бурсаңар, анда 3 жупсуз электрону 3 сутектин атомы менен байланышып, 3 электрондук жупту пайда кылып, 3 химиялык байланышты түздү. Ал эми бөлүнбөс жуп электрону болсо, бул донор болуп саналат. Химиялык байланышты түзүүгө катыша алат. Анда акцепторду көңүл бургула, сутектин ионун алсак болот. Анткени анын атомдук орбиталы бош. Мына ошондуктан азот даяр 2 электронун сутекке берип, химиялык байланышты түзө алат. Анда жазалы. Аммиактын молекуласын жаздык. Ал жуп электронун сутекке берди, анткени атомдук орбиталы бош. Мына ошентип бир коваленттик байланыш түзүлөт. Натыйжада молекуланы чарчыга аша калып жазабыз. Оң ион пайда болот. Анткени сутектин оң иону плюс деп молекуланы чарчыга аша калып туруп сыртына жазылат. Бул аммоний иону деп аталат. Анда бул суроого жооп берип көрсөңөр. Аммиактын молекуласында химиялык байланышты түзүүгө канча электрон катышты? Силер аммиак менен аммоний ионун айырмасын көрдүңөр. Силер суроонун максатына көңүл бөлүп, аммиактын молекуласында химиялык байланышты түзүүгө катышкан электронду тапсаңар. Биринчи жооп 6 электрон, экинчи жооп 8 электрон. Аммиактын молекуласындагы бардык электрондордун саны эстегиле. Донор болгон электронду дагы азыр жазылып тургандан көрүп турасыңар. Ал эми аммоний иондо химиялык байланышты түзүш үчүн канча электрон катышкандыгын азыр эле айтып өттүк. Электрондук формуланы карап туруп жыйынтык чыгарсаңар да болот. Туура жоопту кабыл алалык. Биринчиси 6 электрон. Эмне үчүн? Анткени азоттун бардык 5 валенттик электронунун ичинен 3 жупсуз электрону гана 3 сутектин атомы менен байланышып, ал эми 2 электрону болсо азырынча донордун кызматын аткарат, бирок ал байланышты түзүүгө катышкан жок. Ал эми азоттун 3 жупсуз электрону сутектин 3 жупсуз электрону менен 3 гана электрондук жупту пайда кылды. Бардыгы 6 электрон гана катышты. Мына ошондуктан туура жооп биринчиси болуп саналат. Келгиле анда бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы.
Бизлер менен бүгүнкү сабакта уюлсуз ковалентик байланыш жөнүндө сөз кылдык. Мисал катарында суутек, хлор, кычкылтек, азот газдарынын молекулаларынын мисалдарын карап көрдүк. Ошондой эле уюлдуу ковалентик байланыш жөнүндө сөз кылдык. Мисал катарында H-хлор, H2O, NH3 аммиак газынын молекулаларына токтолдук. Андан сырткары донор-акцепторлук байланыш менен тааныштык. Мисал катарында аммиактын молекуласында жуп электрон донордун кызматын аткарарын карап көрдүк. Силер өз алдыңарча окуу китебиңерди, көнүгүүлөрдү иштеп, билимиңерди тереңдетсеңер болот. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула.